балдардын ден соолугу алардын тамактануу сапатына түздөн-түз байланыштуу. Лимон бар. Sazlardan salatlar kubiremiz, tamağı kese biremiz, mandarinler geçip getir bir adı. Demek, bilimdin sapatı dağı baldardın tamaktanuusuna göz karandı. Tuğra tamaktanu balanın sabaqka gönül buruusuna jana jaŋı materialdı estep kalışına ölgü tüzöt. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын мектептеринин 65% булочка менен чайдын ордуна балдарга ысык тамак берүүдө. Жеке азыр 2 сааттан тамакка чыгабыз. Күтүшөт да муну дагычы. Окуучуларга ысык тамак уюштуруу эл аралык уюмдар жана жергиликтүү коомчулуктун колдоосу менен ишке ашууда. Мен кичине мектептен узагыраак турам. Ошон үчүн кээде балам шашылып, чай ичпей кеткен күнү болот. Кээде өзүм жумушум чыгып калат. Ошо маалда көңүлүм ток турат да. Анткени балам ысык тамак мектептен ичет деген ойдо беймарал отурам. ...2007 жылы буйрук чыккан ысык тамак берилсин деп. Ошондо 7 сомдон бөлүнүп чай менен пряник берилген. Бир дана, бир стакан чай. Анан ошол менен биз өзүбүздүн көмөкчү чарбадан кичине кошумча ысык тамак уюштурсакпы деген план болгон. Ата-энелер менен сүйлөшүп, ошого өтсөкпү деп турганда, могу бүткүл дүйнөлүк азык-түлүк программасы жардамга келип калды. Ушундай ысык тамакка өткөрөбүз, жардам беребиз деп. Биз куануу менен кабыл алдык да аларды. Алып ошолор бүт оборудование алып келип беришти. Ата-энелердин жардамы да болду, жана айтып кеткендей мэрия жардам берди. Ошо менен ысык тамакка кирдик. Жылда жайлоого барып келишет, эми азыр жайлоодон келип, окуучулар келгенге булар да мектепке келди. Жайлоодон эс алып. Бул ала үй. Ушул биринчи ушул үйдү алганбыз. Кийинки немеде ушул бул күрөң үйдү алдык. Азыр булардын балдары уже чоңоюп, сүттөн деле чыгайын деп калды. Эки торпогу бар, чогуу айдап, азыр торпоктор чоңоюп калды. Куда калып турса эми жаз камалдагы неме болот, көбөйөт деген ниеттебиз болсо болуп келгендир деп. Бул ошо күрөң үйдүкү. Бул бука. Куда калып турса ушу жандыктарын дагы ногу буказын сатып, ургачы немеге алмаштырайлы деген ниетибиз бар. Канчалык көп болсо жакшы да. 4-бү, 6 болобу, 8 болобу. Кээ бир үй бүлөлөрдө ушу сүт неме кылбаганда ошо жерден келип ичишип кетет балдар сүйүнүшүп ушу сүт. Сүт берип атыр, бүгүн бизге каша экен деп каша болгон күнү балдар өзүнчө сүйүнүшүп неме кылышат да. Ош, ош, түстүр, түстүр, түз. Экөөнүн биригип ушул челекке толо чыгат да. Ошондо 8 литр сүт чыгат. Балдарга ошол немеге сүт аш менюу жанагызы боюнча балдарга неме буфетке алып барып өткүзүп беребиз. Алар өздөрү бышырып өздөрү тамак окушуп даярдашат да. Кандайсыңар кыздар? Силерге келдик. Малды ким карайт деген суроо туулуп калышы мүмкүн. Ошол түзүлгөн малды биздин өзүбүздүн мектептин чарбасында беде эккенбиз. Андан сырткары мэриядан 1 гектар жер бөлүп беришкен. Ошол жерге да чөп айдап неалып койгонбуз. И жемин дагы өзүбүздүн тажрыйба участогу 20 сөөдүк жерге жүгөрү айдаганбыз. Ошол өздөрүнө жем катары берилип турат.
Азыркы күндө мектепте 824 окуучу бар. Анын ичинен 280 бала ушул ысык тамакка камтылган 1-4 класстардан. Мен өзү 5 баланын энесимин. 3 кыз, 2 уулум бар. Эң кичинекей балам быйыл 1 класска келди. Өзүм карайм, көзөмөлдөйм, тамак кандай бышты, даамы кандай. Көргөндөн кийин анан поварларга уруксат берилет да. Алар коюшуп чыгышат тамактарды. Бардык үч тараптан бирге биригип ушу мектеп директорлугу, биздин мэрия, ошондой эле бизди колдоп аткан донорлор, биздин ата-энелер баарыбыз биргеликте жасалган жумушта бир гана бир адамдын иши менен бүтүп калган иш эмес бул. Ушу аркылуу гана жасалып калды жумуштар. Башталгыч класстар биз жылдын башында сентябрда эме кылабыз да, балдардын бойлорун ченейбиз да. Бойлорун ченеп, салмагын ченеп жазып коебуз журналгачы. Жылдын аягында майда дагы таразага салмагын түшүрүп, боюн ченейбиз да, кандай результат болду. Эң чоң результат берет да, ошолчу.